Урматтуу көрүүчүлөр, бул видеого эң жакшы ой пикирди калтырган адамга 500 сом сыйлык беребиз. Шарттары: биринчи, 3 сүйлөмдөн турган ой пикир калтыруу. Экинчи, биздин Telegram каналга катталуу. Жеңүүчүнү 9 ноябрда аныктайбыз. Бул видеону дос туугандарыңызга бөлүшүп коюңуздар. Анда эмесе баарыңыздарга ийгилик. Мүрзөдө тамактанган бала. Бир аял өлөр алдында инисине айтат: "Мен өлгөндө ушу эки балам сага аманат. Балдарымды чоңойтуп, жакшы тарбиялай жүр." Дегенде иниси: "Кабатыр болбоңуз, мен буларды өз баламдай көрүп чоңойтом", деп сөз берет. Аял о дүйнөгө сапар тартат. Балдарды өлгөн аялдын инисинин үйүнө алып барат. Күндөр өтөт. Бир күнү баланын аялы күйөөсүнө "Мени танда же тетиги жетимдерди танда" дейт. Күйөөсүнө күтүлбөгөн суроо болуп катып калат. Аялы: "Тажадым ушул жетимдерден" дейт. Күйөөсү: "Менин үй бүлөм, жападан жалгыз аялым" деп эки наристе балдарды үйүнөн алып чыгып, өлгөн эжесинин мүрзөсүн ачып, эки баланы апасынын жанына отургузуп, чоңураак баласы 3 жашар, кичинекей баласы 6 айлык болот. 3 жашар балага "Ушу күрөктү кылдыратып тур, иниң тынч уктайт" деп көмүп салат. Бир күнү мүрзөнү кайтарган киши нары өтүп баратса, мүрзөнүн ичи кылдырайт. Мүрзөнү кайтарган киши коркуп, чоң молдолорду чакырып барат. Молдолор Куран окуп, мүрзөнү ачат. Ачса, эки кичине бала чыгат. Адамдар таң кала карап калышат. Молдо сурайт чоңураак баладан: "Бул жакта эмне кылып жатасыңар? Качантан бери мындасыңар?" дейт. Бала: "Көп болду" дейт. Молдо: "Ким алып келди мында силерди?" дегенде, бала: "Тайкем көмүп салды бизди" дейт. "Курсагыңар ачкан жокпу?" дегенде, бала: "Апам улам иним ыйлаганда туруп, эмизип, кайра жатып атты. А мени бир ак чапан кийген, сакалы узун, аябай сулуу бир байке сонун тамак берип жатты" деген экен.